Beyiş Nuru. Dördüncü dava. O arızdanuvçu oğurluğu. Senin milletin arızdanış emes. Kayra şükür jana sabır kılış. Antkeni senin denen jana mücölörün senin mülkün emes. Sen alardı jasap alğan emessin. Başka iş jaylardan satıp alğan emessin. Demek başkasının mülkü, a mülktün iyesi olsa özünün mülkün kaalaganday başkara alat. Misalı 26-cı sözde aytılganday, ötö bay ötö çever bir usta, görküm sanatın bağlıu baylığın körsötüü üçün beçere bir geyday adamga bıçmaçılık milletin atkartış maksatı menen jana bir akı berüü menen bir saattin içinde ötö kooz dolgun jana ötö kooz tigilgen bir çepkende oşol jakır adamga kiygizet. Tangalaştuu görküm sanatlarının türlörün körgözüü üçün gezet. Özgörtöt, uzartat, kıskartat. Al geday adamdın üstündögü görküm sanatların türdüü türdüü avaldarga salat. Kızık, aksı berilgenden giyin al geday adam oşol görküm çevirge mağa kıyınçılık berip çatasın. Meni suluğu görsötkön bul göynöktü gesip kıskartuu menen suluğumdu buzup çatasın dep aytuğa aksı bar mı? Irayımsızdık, ınsapsızdık kıl çatasın dep aytalawa? Мына ушул өйдөдөгү айтылган мисал сыяктуу Сани Зүлжалал, башкача айтканда көркөм санат ээси болгон, айбаттуу болгон Алла сага оорулуу адамга көз, кулак, акыл, жүрөк сыяктуу нурдуу сезимдер менен кооздоп кийиндирген дене көйнөгүн өзүнүн сулуу ысымдарынын чеберчилигин көрсөтүү үчүн көптөгөн орагерчиликтер менен айландырып көптөгөн абалдар менен сени өзгөртөт. Ач калганыңда анын Раззак, başkaça aytkanda bardık mahlukların ırızkısın bergen, muhtajdıkların kamsız kılgan Allah degen ısmın tanıgandığın sıyaktuu Şafi, şıpa berüüçü ısmındagı oorgan uçurda bil. Kaygılar, kıyınçılıklar jaratuuçunun ısımdarının ökümdörün körsötkündüktön аларда акылмандуулуктан чыккан нурлар жана рахаттан чыккан шоолулар жана ошол жарыктар ичинде көптөгөн сулуулуктарды тапса болот. Эгер ортодогу көшөгө же тосук ачылса, сен корккан жана жийиркенген оору көшөгөсүнүн аркасында сүйүктүү, жакшынакай маанилерди табасың. 5-дава. О илдетке чалдыккан бейтап. Бул заманда тажрыйбаларымдын негизинде мындай тыянак чыгардым. Оору айрым адамдар үчүн Аллахтын ихсаны, Рахмандын белеги болуп эсептелет. 8-9 жылдын ичинде ылайыктуу болбогонума карабай айрым жаштар оорудан айыгуу үчүн дуа сурап келишти. Дартка чалдыккан жаштарга дыккаттуулук менен карасам, башка дени сак жаштарга салыштырмалуу акыретин ойлой баштаптыр. Жаштыктын мастыгы жок. Кайдыгерликтеги айбандык каалоолордон кыйла кутулушуптур. Мен да аларга карап, силер чыдай ала турган бул оорууңар Аллахтын ихсаны деп айтчумун. Бир тууганым, сенин бул оорууңа каршы эмесмин. Айыгышың үчүн сага дуа кыла турган чалык аянычтуу абалда эмессиң. Оору сени толу койготконго чейин сабырдуу болууга тырыш. Илдет милдетин өтөгөн соң ырайымдуу жаратуучу иншалла сага шыпа берет. Дагы мындай дечимин. Сен сыяктуу кээ бир жаштар ден соолук балеси менен кайдыгерликке түшүп, намазын таштап коюшкан. Кабырды ойлобойт. Аллахты унутушкан. Бир сааттык дүйнөлүк жашоонун сырткы рахаты үчүн төлөктүү жашоосуна доо кетиришүүдө. Атүгүл бузуп да алышат. Сен оору аркылуу баары бир барар жериң болгон кабырыңды ойлойсуң. Анын аркасындагы акыреттик жайларыңды көрүп, ошого жараша жашайсың. Демек, оору сен үчүн ден соолук болуп саналат. Ал эми кээ бир тең туштарыңдын ден соолугу алар үчүн оору болуп эсептелет. 6-дава. Эй ооруганына нааразы болгон сыркоолуу. Өткөн өмүрүңдү бир ойлон. Андагы шаттык менен өткөн күндөрүңдү жана балээ кайгы менен өткөн убактарыңды эсте. Аларды эстеп, же альхамдулилла шүгүр дейсиң, же колдон чыкты аттиң дейсиң.
Дыккаттуулук менен карасаң, сага альхамдулилла шүгүр дедирген нерсе башыңан өткөн кайгылар менен кыйынчылыктардын артта калганын ойлонуу экенин көрөсүң. Аларды ойлонуу руханий лаззатка бөлөгөндүктөн жүрөгүң шүгүр айтат. Анткени кайгынын бүтүшү рахат болуп саналат. Кайгы менен түйшүктөрдүн бүтүшү рухка рахат тартуулайт. Алардын артта калганын, бүткөнүн ойлонуу жан дүйнөнү кубанычка бөлөп шүгүр айттырат. Ал эми сени аттиң дедиртип, өкүндүргөн нерсе мурунку жыргап шаттуу өткөргөн күндөрүң. Алардын бүтүшү рухуңа бүтпөс кайгыны мурас калтырган. Эстеген сайын мурас калган кайгы козголуп өкүндүрөт. Ырас, шарияттан сырткаркы бир күндүк рахат кээде бир жыл бою руханий кайгыга салат. Ал эми убактылуу оорудан пайда болгон бир күндүк кайгы бир топ убакка созулган сооптун лаззатын тарттырат. Мындан сырткары кыйынчылыктан кутулуудан пайда болгон руханий ырахат бар. Сен азыр бул убактылуу ооруңдун натыйжасы менен маңызыңдагы сооптуу ойлон. Бул да өтүп кетер деп арыздануунун ордуна шүгүр кыл. 6-чы даба. Эй дүйнөнүн жыргалчылыгын ойлонуп, оорудан кыйналган бир тууганым. Эгер бул дүйнө төлүктүү болуп, алдыбызда өлүм, жетим жана айрылуулар болбогондо, мен да сага кошулуп кайгырмакмын. Машакаттуу бороондуу келечекте руханий кыш мезгилдери келбегенде, мен да абалыңа боор ачмакмын. Бирок дүйнө бизди бир күнү сыртка чыгарат. Кулагын жаап өкүрүп бакырганыбызды укпай коёт. Ал бизди эшикке кубалап чыга электе биз азыртадан оорулардын эскертүүсүнөн пайдаланып, ага ашык болууну таштайлы. Ал бизди таштай электе биз аны жүрөк менен таштоого аракеттенели. Ооба, оору жүрөгүбүздүн кулагына сенин денең таштан же темирден эмес, тескерисинче ар кайсы убакытта чачырап кете турган материалдардан куралган. Мен менсинүүнү ташта. Алсыз экениңди аңда. Жараткан эгеңди тааны, милдетиңди бил. Жашоого эмне үчүн келгениңди үйрөн деген эскертүүнү шуурап жатат. Анын үстүнө дүйнөнүн жыргалчылыктары менен ырахаттары уланбайт. Айрыкча шариятка терс болсо кайгыга да салат, күнөө да болот. Ушундай рахаттарды колдон чыгарганың үчүн оорунун шылтоосу менен ыйлаба. Кайра оорудагы руханий ибадат менен акыреттик сооп жагын ойлонуп, рахат алууга аракет кыл. 7-чи дава. Эй ден соолуктун рахатын жоготкон оорулуу. Сенин ооруң Аллахтын ден соолуктагы нематтарынын рахатын кетирбейт. Тескерисинче, рахатын сездирип көбөйтөт. Анткени дайыма уланып турган нерсенин таасири жоголот. Акыйкатчы аалымдар бир ооздон Иннамал ашйау туарафу би абдадиха. Башкача айтканда, бүт нерсе карама-каршысы менен билинет деп айтышкан. Мисалы, караңгы болбосо жарыктын баркы билинбейт. Суук болбосо жылуулуктун немат экени билинбейт. Ачкачылык болбосо тамак ырахаттандырбайт. Чаңкоо болбосо суу ичүүдөн лаззат алынбайт. Илдет болбосо саламаттыктын рахаты жок. Дарт болбосо ден соолуктун лаззаты болбойт. Ырас, Фатыры Хаким берген ар түрдүү ихсандарын, жакшылыктарын адам баласына сездирүүнү каалайт. Ар кандай нематтардын ырыскыларын таттырып, дайыма шүгүргө үндөйт. Ошон үчүн бул ааламда түрдүү-түрдүү чексиз нематтарынын түрлөрүн татып, тааный турганчалык абдан көп туюу сезимдер менен инсанды жабдыган. Бул албетте Фатыры Хаким ден соолукту, саламаттыкты бергендей эле ооруларды, илдеттерди жана дарттарды да берерин көрсөтүп турат. Сага суроо: эгер башың, колуң же ашказаның оорубаганда, алардын Аллахтын баалуу белеги, нематы экенин сезип шүгүр кылат белең? Албетте, шүгүр мындай турсун ойлонмок да эмессиң. Балким ден соолугуңду ойлонбостон кайдыгерликке, жада калса бузукулукка колдонмоксуң. 5 нуру.